Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети Камчыбек Ташиевке жана анын үй бүлөсүнө жазылган каттын ээсин аныктады. 1-Май райондук соту ал жаранын кармалганын билдирди. Атайын кызматтын маалыматы боюнча, ал буга чейин эки жолу соттолгон жана аскердик учуучу билими бар, шектүү. Буга чейин 1994-жылы Кыргыздын куралдуу күчтөрүндө кызмат өтөгөн. Башынан айтып берейин мен силерге. Мен өзүм барган аткам, өзүм барган атсам, менин балам бар, бул жерде окуйт. Мага биринчи жолкусунда мен отказбайм. Булар деген мага августта чыгышкан. Мен июнда. Ким эле иностранец? Азыр каяктагы? Ал постоянно маска менен. Мен, мисалы үчүн, мен силерге азыр баарын түшүндүрүп, баарын түшүндүрүп берем. Сейчас сегодня 22 ноября 2024 года, время 19 часов 17 минут. В настоящее время будет произведен Кылмыш ишинин алкагында коркутуулар жазылган компьютерлер алынып, алар текшерүү жүрүүдө. Жана ошондой эле бул ишке тиешеси бар башка жарандарды да кармоо иштери улантылууда. Буга чейин кармалган жарандын өлкөдө саясий кырдаалды туруксуздаштырууну жана ошого тиешеси бар экенин аныктады. Фамилия, имя, отчество. Жолчуев Алмаз Сапарбекович. Число, месяц, год рождения. 01.08.1972 года рождения.